Ассалому алейкум, биздин каналыбыздын катталуучулары, ошондой эле көрүүчүлөр, каттала электер кадамга каналга катталыңыздар. Бүгүн жума күн, биз дагы эле ошол Исхак Болоткан айыл аймагы, Баяман Баатыр базары, мал базар, ошол базардын алдынан мал базарларды бул жактан бүт тартып чыгып, бүттөн акырын өтүп кетели. Мына бул жактан бүт мал базарларды тартып чыктык. Ушул каналдан баардык бөлүгүн көрөсүздөр. Эми биз мына бул жерде азыр чөп базарда тартып көргөзүп кетебиз. Эң биринчи бизге дуба кылыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Кайра кайра эмнеге дуба кылыңыздар дегенimдин себеби, акыретке дагы кичине соопторду чогултуп, сооп менен баралы, дүнүйө дүнүйө, акча деп эле жүрө бербестенчи. Ошондуктан сиздердин бизге эң биринчи дубаңыздар керек. Ар кандай негатив, жаман сөз жазгандан көрө, кыска болсо дагы, ичиңиздерден болсо дагы, чын жүрөктөн дуба кылып, бата кылып коюңуздар. Ошондой эле өзүңүздөрдүн жеке рекламаларыңыздарды биз аркылуу жарыяга чыгарып пайдалансаңыздар болот. Бул базар аптанын только жума күнү болот. Окуган жума намазыңыздар кабыл болсун. Бул базар Кадамжай районуна караштуу, Байман Баатыр базары. Өткөндө ушунчалык жакшы ой пикир, комментарийлерди калтырган экенсиздер, сиздерге дагы рахмат. Ушунчалык колдоп, Кыргызстандын баардык ар бир булуң бурчуңунан көрүшүп жазышыптыр. Жана энди элчилик адам ар кандай болот дегендей, ошол жакта бир досубуз «Тартпай эле койсоң, андай» деп өтө талашып кеткен элек бир аз. Кана, көрөбүз эми, бүгүн дагы жүрөбү, дагы тарт дейби, тартпа дейби. Канчага алдыңыз, ака, ушунубу? Төртөөнү. А, төртөөнү. Жакшы уй экен. Мынаны ошону ошолошо. Төртөөнү 105 000гө алыптыр. Биз чөп базарды көрөбүз, саман базарды көрөбүз. Ассалому алейкум, канчадан болду самандар, ака? 270 сом экен саман пресстер. Мына 270. Бул жагында болсо мына көтөрүлүп кетти. Мынау соодагерлер мени киргизбей койбойбу анан бул жака. Бизнести белиге тээп жатасың деп. Ошол жакта жашыл чөптөр экен. Чөптөр канчадан болуп атат экен, ака? Ноокаттан келиппи, а? Өзгөн. Качандан деп атасың? А, Өзгөндөн келиптир. Кана, чөп дегенси канча чөп? Жогу? 300 сом ками бар экен. Канча дейм? 300 сом ками бар. Мына аксакал менен текшерип атабыз. Кайрак эмес. Ушул огороддогу, коргондогу чөп экен. 200 канча деди дейсиң? 300 сом ками бар экен. Саман 270 сом. Мына коргондогу чөптөрдөн экен. Мынча кымбаттап кетти дейин десем, азыр Ассалому алейкум, канчадан алып атасыздар? 300 сомдонбу? Спартсеп экен, а? Спартсеп, тоо чөп баардыгы. Мына спартсеп, тоо чөп аралаш экен. Мынакей. Жакшы да. Тоголок 300 сомдонбу, а? Тоголок 300. Тамы жок. Аксакал 250ден берсеңер тартпай эле коем деп предлагать этип атат. Кандай кылсак экен? Тарттырбайм. Базарыңыздар эмес, пресс 300 сом. Мына караңыздар, раса таза чөп экен мынау. Таптаза. Ушу канча болуптур ушул? Ошол кетип аткан таптаза чөп менен бул 290дон сатылыптыр. Өткөндөгү досубуз жок, урматтуу көрүүчүлөр, көрүнбөйт. Мени көрүп бир жака кетип калды, кандай болду? 300 сомдон экен мына, 290дон сатылыптыр. Спарсеп да булар, а? Спарсеп. Тоо чөп экен, тоо чөптөр. 290дон сатылыптыр. Ойбой. Кымбат, арзанбы, оюңуздарды жазасыздар эми. Мына бул. Канча жүктөлүптүр ушуга, билбедиңизби? Көп болсо керек. Бул жакта дагы чоң мына канчадан чөптөр? 290. Канча ушул жерде общий? 400 штук, а? Бул дагы 290дон сатылдыбы? Сатылды, а? 290 сомдон. 400 штук экен ушул жерде. Жакшы, базарыңарды берсин. Кетти ким алса дагы. Каналга катталыңыздар.